Ошол азыр Ресейде, иншалла, жакында боюм бар, ошого даярданып жатабыз. Даярдык, иншалла, жакшы, баардыгы Алла Тааладан. Максатым ушул ACA лигасынын курун, поясун ушу мекениме, Кыргызстанга алып келүү. Мен ар бир бойго ушул постоянно, ар бир бойго катуу даярданам, серьезно карайм. Апамдын дубасы менен, ушул атамдын дубасы менен, бүткүл жакындарымдын, ошо кыргыз элинин, ошо Кыргызстандын дубасы менен жеңиштерге жетип жүрөбүз, иншалла.